Бүгүнкү күндө өлкө өнүгүү жолуна багытталып, ага жараша мамлекетте түрдүү багыттагы жеке жана мамлекеттик окуу мекемелери дагы көбөйүп барат. Ал эми көп жылдардан бери улуу тарыхты басып өтүп, өз ордун, билим сапатын жоготпой келе жаткан окуу мекемелер көп. Алардын бири Майлы Суу шаарындагы медициналык колледж. Аталган медициналык колледж 1961 жылы ачылган. 4 адистик менен орто кесиптик адистерди даярдайт. Учурда бул жайда 60 кызматкер эмгектенет. Алардын өнүкүсү саламаттыкты сактоонун ардактуу кызматкери, 8 дарыгер, 15 жогорку билимдүү педагогтор студенттерге жеткиликтүү билим жана тарбия берип келүүдө. Жалпы саны 270 студент бар. Саны эрептештирүү боюнча электрондук журнал, электрондук жадывал ачылды. E-bilim sistemasi boyunca olsa studentlerin ataneleri sabahların ötülüşün, sabahta algan bağların gözümüldü alışat. Akademiyalık mobildülük boyunca başka kolejlerimin gelişim negizinde studentler bilim alışat. Can adistler gelişti, врач-хирург, жаш адистер, врач-хирург. Программист инженер, кыргыз тилден мугалим, жаш адистер келишти. Билим алган студенттер үчүн чоң тарыхты өзүнө камтыган окуу жай болгондуктан бардык шарттар түзүлгөн. Практикалык сабактар ар бир циклдын окуу тренажердук борборлорунда өткөрүлөт. Биринчи курстарга өзүнчө каралган. Биздин медколледжде студенттердин билим алуу үчүн аябай жакшы шарт түзүлгөн десем болот. Это саламаттыктын сактоо министрлигинен дагы жардам берилет. Бизге мына ушу практикалык көнүгүүлөрдү жасаш үчүн модельдер келген, жардам берилет. Ар бир органдарды, ар бир системаларды өтүү үчүн жетиштүү модельдер, плакаттар, сүрөттөр жетиштүү деп ойлойм мен. Биздин студенттер жогорку деңгээлде билим алганга биз аракет кылып жатабыз. Мен Токтогул районунан келип, ошо Майлы Суу медколледжинде билим алып жатам. Бул жерде билим алуунун деңгээли жогору деп айтсам болот. Бизге бардыгы жагып жатат. Биз бул жерге келип көп нерсени үйрөнүп жатабыз. Мугалимдер өз убагында абдан жакшы билим берип атат. Биз билбеген нерселерди үйрөнүп атабыз. Жаңы-жаңы нерселерди үйрөнүп жатабыз. Бардыгы сонун. Жаш кезимден бери медайым болуп иштенүү кыялданчумун. Азыр ошо кыялыма улам жакындашып жатам десем болот. Билим алып, келечекте мыкты бир медайым болуп чыгуу максатында окуп жатам. Ошондой эле Жалал Абад облусунун жалпы дарыгерлик практика борборунда практикага чыгып турушат. Тандалган адистиктери боюнча өз-өзүнчө ар бир окуу корпусунда практикалык кабинеттер толук шарты менен иштеп жатат. Бул жерде сестралык иш негизинин сабагынын боюнча практикалык манипуляцияларды ушул жерде студенттер аткарат. Биринчи теориялык, то есть лекция сабактарында мугалим, лектор аудиторияда өтөт. Андан кийин практикалык сабактарды ушул биздин кабинетке келет, окумаштыктар. Ушул жерде ар бир тема боюнча кенен ушул жерде мугалим көрсөтүп берет, лаборант менен. Андан кийин мына силер көрүп атасыңар, студенттер ар бир тема боюнча өздөрү иштешет. Колду үйрөтөт, көздү үйрөтөт, андан кийин пациентке бар практика чыкканда пациенттер менен иштешет. Ошо максатта биздин окуу тренажердук кабинет ошол үчүн бул жерде сабактарды өтөбүз. Медколледждер арасында академиялык мобилдүүлүк келишимдин негизинде студенттер менен тажрыйба алмашып турушат. Алардын келечеги айкын жол алуусуна өлгө түзүлөт. Биздин колледжде 3 корпус бар. Биринчи, экинчи жана үчүнчү корпус бар. Бизде 5 борбордук тренажердук залдар бар. Ар бир тренажердук залдарыбыз камсыздандырылган. Акушерство тренажердук залы бар, педиатрия тренажердук зал бар, семейная медицина тренажердук зал и терапия тренажердук залдар бар. Ар бир тренажердук залдар жакшы жабдуулар менен камсыздандырылган. Биздин студенттер практикалык сабактарда биринчи бүт өтө турган манипуляцияларды тренажердук залдарда өтөт. Андан кийин биздин клиникалык базага барып, ар бир палаталарга бейтаптардын жанында
ошол манипуляцияларды иштешип келишет. Мамлекет башчысынын жарлыгы менен санариптешүү электрондук журнал, электрондук күн тартиби жана коррупцияга каршы ЭЭ билим программасы ишке кирген. Аны менен сынактарды тапшыруу ыңгайлуу. 36 байкоо видео камералар орнотулган. Бардык окуу корпустарында шарт түзүлүп, Wi-Fi'га уланган. Автоматташтырылган ЭЭ билим деген системаны орнотконбуз. Бул системада биз үчүн аябай ыңгайлуу болуп чыкты да. Мурдакыга караганда аябай жумуштары жеңил болуп, анан мугалимдерге жана студенттерге аябай ыңгайлуу болду. Башынан эле алып келе турган болсок, студенттерди кабыл алууда. Кабыл алууда биз үчүн дагы, абитуриенттер үчүн дагы ыңгайлуу да. Айтып келсек, студенттер өзү келгенде ушул системанын өзүн приемная комиссия деген бөлүкчөсү бар. Бөлүкчөсүнө абитуриенттерди баарын киргизебиз. Киргизип бүткөндөн кийин анан өзүнүн экзаменге ушул жерден алып компьютерный класска кирип, бул жактан назначение кылабыз да, компьютерден экзамен алабыз. Эң ыңгайлуусу мурда экзамендерди бланк түрүндө алып, анан күтүш эле да, 10 күн күтүшүп, 10 күндөн кийин результат чыгыш эле. Азыр эң ыңгайлуу жери бул экзаменди абитуриент тапшырат, тапшыргандан кийин баягы бүтүрүү деген кнопкасын басканда эле өзүнө көрүнөт да канча балл алганы. Мындай табышмактуу нерсе жок да бул жерде. Бул аябай мындай коррупцияга дагы каршы жакшы болуп саналды да. Анан экинчиден бизде экзамендер коллежибизде 2 сессия экзамен болот да, биринчи семестрде, экинчи семестрде. Ошол экзамендерде дагы студенттер биздин компьютерный класска кирип экзамен тапшырышат да. Мурда бланк түрүндө тапшырган болсо, азыр компьютерден эле тапшырышып жыйынтыгын көрө алышат. Дагы ыңгайлуу жерлери электрондук китептер камтылды бизде. Азыр мурда библиотекага келип китеп алышат азыр деле. Эми көпчүлүгү ушул ЭЭ билим системасында электрондук библиотека киргизгенбиз да. Бул жерде китептердин баары авторлору менен бар жогу камтылган. Студент өзүнүн телефонунан ачып көрүп китепти окуй алат да. Электрондук журнал ачылды и электронный расписание ачылды да. Студенттер мурда коллежге келип расписанияларын көрө турган болсо, азыр телефондон эле ачып өзүнүн расписанияларын көрө турат. Анан кийин журналдар дагы электронный болуп калды да. Азыр мурдагы ким канча алды, азыр өзү бүт өзүнүн телефонунан кайсы сабактан канча алганы өзү көрүп турат. Мугалимдерге дагы ыңгайлуусу электронный журналга өзү өздөрү коюп, мурда кагазга коюп, мындайча айтканда кыйла кагаз иштеринен мындайча арылдык деген ниеттемин да. Анан бизде дагы санариптештирүү боюнча буну 2 жылдын ичинде аябай көп нерселерге жетиштик. Основной багытты ушуга койдук да бизчи. Мисалы үчүн мурда камераларыбыз аз болсо, азыр бизде ушу 4 корпусубузда 36 камера орноттук. Бардык студенттердин движениялары, сабак учурунда мугалим студенттер менен кандай иштеп атат, бүт жарык ачык көрүнүп турат да. Анан кийин инфодокс боюнча дагы баягы сет деп коебуз. Бул бардык бир эле коллеждерде эмес, бардык Кыргызстан боюнча иштеп жатат. Ошол боюнча дагы биз жакшы иштерди алып, уже документ оборотту уже полностью ошол сет боюнча өткөнбүз. Студенттер үчүн заманбап китепкана иштейт. Заман талабына жараша электрондук 7000 китептер, ал эми жаңы 25 китептин түрү бар. Мамлекеттик тилге дагы өзгөчө басым жасалып келет. Майсум медициналык коллеж 1961 жылдан баштап көптөгөн студенттерди өз кучагына камтыган. Мына ушул күндөн баштап эле китепкана кызмат кылып келет. Биздин китепканада электрондук библиотека бар. Биз ал жака уюлдук телефон аркылуу же болбосо компьютер аркылуу кирип, маалымат алып, билим ала алабыз. Биздин коллежде медициналык китептер аябагандай көп. Биздин коллеж дайыма студенттердин билим алуусуна мүмкүнчүлүк түзүп берет. Окуу жайдын жамааты тынымсыз эмгек үстүндө. Алар долбоор аркылуу окуу корпустун тосмолорун, имараттын фасадын жана ашкана окуу залдарын кеңейтип, оңдоп түзөөдөн өткөрүшкөн. Көрктөндүрүү жана жашылдандырууга дагы өзгөчө маани берилет.
Майлысуу медициналык коллежине алыскы райондордон дагы студенттер келип окушат. Алар үчүн 75 орундук жатакана бар. Ал жерде толук шарт жаратылган. Биздин медициналык коллежге караган караш жатаканабыз, ошол медициналык коллеж ачылгандан бери иштейт. Жана ошондой эле бул ошол көптөн студенттерге мүмкүнчүлүк түзүлүп, жатакана берип, студенттерге жардам берип келүүдө. Жана ошондой эле бул жерде жашаган студенттер үчүн Wi-Fi орнотулган, душ бар, жана ошондой эле тамак кылуучу жайлар бар. Бул жердин шарттары аябай жакшы. Жатаканада жашагандар болушунча тартипти сактайбыз. Жана бул жерде иштеген комендант, бизди караган эжекелер, вахтёршалар менен жакшы мамиледебиз. Жана ошондой эле биз бардык студенттердин атынан бул жерде иштеген кызматкерлерге чоң ыраазычылык билдиребиз. 40 орундуу ашканасы, жайкы спорттук аянтчасы бар, медициналык пункту дагы тынымсыз иштейт. Майлысуу медициналык коллежинин студенттери сабактан тышкары ар түрдүү спорттун түрлөрү менен дагы машыгып келет. Ал эми шаардык маданият үйүндө майрамдык иш-чараларга активдүү катышып турушат. Кечти эле ауыз кудагыбыз ауыз ачындар менен келип, кызыбызды алып кеткен кечтир. Кызыбызды сал санасы менен жакшы тасалалы. Келди эле кой кызым. Майлысуу коллежинин студенттери билим алуу менен гана чектелип калбастан ушундай даталуу күндөрдө, майрамдарда ушу шаардык маданият үйүнө келип иш-чараларга активдүү катышышат. Таланттуулары көп. Таланттуулары аябай көп арасында. Азыр биз тил майрамына даярданып жатабыз. Кыз узатуу сахна көрүнүшүн даярдап жатабыз. Кошумчалай кетсек, Майлысуу медициналык коллежи бюджеттик жана контракттык негизде билим берет. Жетекчиликтин жана эмгек жамааттын ынтымакта, билимдиктер татыктуу билим берүүсүнө умтулуусу менен көптөгөн жетишкендиктерди багытып, күчтүү адистерди тарбиялап чыгарууда.